Atene'nin hukukların hiç oylu boğun, cana alarga baş götürgün bala, bala baş götürgün Atene'nin bunday çaytkanda sözüne karşı baş götürgün, kol götürgün, baş götürgün bala, bu bunday çaytkanda kişiden buzulgan canavar deb eseptepdir da, alımdardan kalasanızlar, balanın ruhani jaşoosuna köngül burbagan Atene bolso merimsiz bolotken, taş boor bolotken, balanın jaşoosuna köngül burbagan. Bala jolun taap kanat kakkan son, anı ruhani jaktan şal kılgan Ateneler de jok emes deyt. Emi bul jerde, albette biz köbünçe aytkanda, jana internetti karap otursam aytıp atat, köbünçe biz akıl nasaat aytkanda deyt. Akıl nasaat aytkanda, biz Atenelerdi unutup kalıp ele, baldarga akıl nasaat aytı öğretkemiz deyt. Atenengdisiyla, Atenengdisiyla, Atenengdisiyla de öğretkemiz deyt. Jakşı turan ersen aytta. Atenengdisiyla de öğretkemiz. Бирок ошонун жанында атенелерге дагы акыл насаат айтуу жол көрсөтүү унутулуп калат экен дейт. Баягы атене баласын, кызын мен силерди чоңойткам, атаңмын, энеңмин деген сыяктуу баласы кызы туура кылып аткан болсо дагы атене аларды басмырнап тура берет экен да. Эгерде ошондой кылган болсо, анда бул баланын келечегине балта чапкан болуп эсептелет экен. Ошондуктан урматтуу байке эжелер, бул жерге келип турган байке эжелер, карасаңыздар Кудай таала деле аяттар атаенелер жөнүндө аяттар пайгамбарыбыздын хадистери аябай көп экен. Аябай бир көңүл жүйте турган аят хадистер карасаңыздар ва кода роббука алла таабуду илля ия ва бил валидайни ихсана. Карасаңыздар Алла таала буйрук кылды дейт. Кудайың буйрук кылды сени. Алла таабуду илля ия жалгыз гана ага сыйынууга буйрук кылды дейт. Буйрук кылды ва бил валидайни ихсана. Жана Атенеге дагы бул жерде карасаңыздар, жогорку аятта дагы эмне деп айтты эле? Кудай таалага сыйын, шек келтирбе, Атенеңе жакшылык кыл деген. Бул жерде Кудай таала Кудайыңса буйрук кылды сага дейт. Не жалгыз гана Кудайга сыйынгыла, жана Атенеге жакшылык кылгыла деп келди дейт да.